БМП 2 куралданган аскерлер, аскердик медициналык тез жардам жана жокерлерди ташый турган КАМАЗ бул Ала Тоо окуу борборуна аскерлерди алып келген. Алар бүгүн коомдук тартипти бузгандарга каршы турушмакчы. Эки адамдын пикир келишпестиги бир аймактын тургундарынын көтөрүлүшүнө алып келип, ортодо чыр чыкты. Эки тараптын жаатташуусу күчөп, чогулган топтун бир бөлүгү маселени күч менен чечүүгө киришти. Кырдаал курчуп кеткенине байланыштуу окуя катталган аймакка өзгөчө абал режими киргизилип, блокпосттор коюлду. Нөмөттө турган элдик кошуунун мүчөлөрү жагалданган тарапты сабырдуулукка чакырып, кызыл кандуулукка барбоого үндөп жатышты. Түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин чогулгандар тарап кетишти. Бирок бул абалдан пайдаланып, курал менен жергиликтүү элдин жашоосуна бүлүк салууну каалаган топтор пайда болду. Алар өзгөчө абал тартиби киргизилгенине карабай блокпосттон өтүп, тургундардын үй жайын басып алууга өтүштү. Аймакта өрт каптап, куралдуу кагылышуу башталды. Баскынчыларды айылга киргизбей жок кылуу үчүн куралдуу күчтөрдөн кошумча аскерлер чакыртылды. Ыкчам аракеттердин натыйжасында алардын негизги тобу посттун жанынан жок кылынса, аймакка бастырып киргендердин көзү тазаланды. Алар менен кагылыш учурунда жарадар болгон жоокерлерге биринчи медициналык жардам көрсөтүлүп, өрт өчүрүлдү. Башкы штаб дал ушундай сценарий боюнча өзгөчө кырдаалдар жана ички иштер министрлиги менен биргеликте күжүрмөн даярдыктарын көрсөтүштү. Добывание информации для подготовки и проведения силовой операции. Создание благоприятных условий для проведения силовой операции. Комплекстүү машыгы бүгүн Ала Мүдүн районундагы Ала Тоо окуу борборунун базасында өткөрүлдү. Ал эки этаптан турду. Биринчиси өзгөчө абал режиминде тапшырмаларды аткарууга даярдыктар болсо, экинчисинде өлкөнүн кээ бир райондорунда режимди сактоо боюнча тапшырмалардын аткарылышы көрсөтүлдү. Ага жүздөгөн жоокерлер катышып, маневрлардын жүрүшүндө куралдуу күчтөрдүн башкы штабы менен чогуу бир катар мамлекеттик органдын жетекчилери, элдик кошундун мүчөлөрү байкоо салып турушту. Быйылкы жылдын март айында коронавирус инфекциясынын жайылышын токтотуу максатында жана октябрда коомдук саясий абалды турукташтыруу үчүн киргизилген өзгөчө абал режиминде топтолгон тажрыйба командалык штабтык машыгуунун негизин түзгөнү белгиленди. Будет применяться, например, для вас против вас там силовые воздействия. Өзүңөр билесиңер, азыр биздин мамлекетибиздин алдында бир чоң иш чаралар болот. Жанагы биздин президентибизди шайлоо, жогорку кеңешке шайлоо, референдум болот. Мына биз деген ушу как куралдуу күчтөр ошол ошол иштердин коопсуздугун камсыздап бериш биздин иш да. Анан ошонун алкагында биз деген ушул окууларды өткөрүп атабыз. Анткени билесиңер, чрезвычайное положениены киргизгенден кийин биздин службаларыбыз кандай өтөт, ошонун баарын тең мына ушул блокпосттон көрсөтүп, кичпелдик мындай бир тартиптүү эл менен ушундай катнашкыларына ошолорду биз азыр окутуп атабыз. Машыгуудан кийин журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, куралдуу күчтөрүнүн башкы штабынын башчысы Талайбек Өмүралиев учурда өзгөчө кырдаал режими жок экенин билдирди. Ал кайсы учурда алынганын ачык айткан жок. Белгилей кетсек, эпидемиологиялык абалдын курч бойдон калгандыгына байланыштуу өзгөчө абал режими алынып, кырдаал турукташмайынча өзгөчө кырдаал шарты калтырылган. Аны киргизген өкмөт чечимин жокко чыгарганын кабарлаган эмес. Дүйшөн Шаршенбеков, Акзат Түлеев, НТС.